Салам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн биз клиентибизге Портер 2 механика автоунаасын алып бердик. Бул клиентибиз менен көптөн бери иштешебиз. Эгер сиздер да ушундай реальный клиент болсоңуздар, депозит акча которгон болсоңуздар, М банктан сиздерге да ушинтип чыкканын сразу биринчи жиберебиз. Эгер жаккан болсо, алып каласыздар, эгер неметкен болсо, андан группага чыгат. Достор, бул Портерибиз 2017ге 18, 17, 7-ай, 10-күн болуп чыкты. Текшердик, Кыргызстанга жетишет. 2024-жыл 7-ай 10-күнгө чейин уже Кыргызстанга барып калыш керек, ошондо жетишет. Достор, так, бул автоунаабыз кичине алмашкан деталдары бар. Моундай арткы крыласы аркы жактан алмашкан жана бул жактан капоттор алмашкан. Достор, кичине краскалары бар, бирок 100 000 пробег, акчасы болсо 5100 доллар. Достор, Кореядагы акчасы 5100 долларга алып бердик. Так, эми сыртынан көрсөңүздөр, ушундай кичине тийиктери бар жана листтери ушундай болуп калган, листтерди алмашыш керек дегендей. Ушундай дөңгөлөктөрү жакшы абалда, запаскасы жок экен, колпактары жок, ушул орто абалда экен да дөңгөлөктөр. Так, эми жүрөгү жакшы болсо, айдайм десе, ушундай Портерлерди алып айдаса болот. Мисалы, тоо ташка, талаага айдасаңыздар болот да буну. Шаардын ичинен жакшы Портер алам десеңиздер, анда бир аз кымбатыраак болот. Ушундай бул Портерибиз базовый комплектацияда. Достор, так, бисмилля деп ачканда, 2017, ременде 6-ай 28-күн, бирок базада, достор, текшерттик, Кыргызстандан 7-ай, айтып кеткендей. Бул жак электро кыймылдаткыч да күзгүлөрү, бирок тилекке каршы, могу кулак кайрыган жок. Так, мультируль жок, жөнөкөй эле, подогревтери жок, базовый комплектацияда. Достор, орундуктары да таза экен, бирок бир начар кореец айдаган окшойт. 100 000 пробег, элестетиңиздер, ушинтип салыптыр машинаны. 100 000 пробегке бул карабай эле айдаган болуп калат да. Кээ биркилерди билесиздер, 500 000 пробег болот, кээ биркилер 400 000, 300 000 пробегти аябай жакшы карап айдайт. А бул болсо, билбейм, атасынын акчасын алып карабай айдаганбы, аябай эле неметип салыптыр. Домкрат бар, ключтөрү бар, бирок ключтүн жанагы сырты жок экен, чехол деп коелу эле, ошондой. Так, 101 000 пробег, достор, оригинал чек жанып калыптыр тилекке каршы. Билесиздер, Портерлердин чектери бат баттан эле жанып турат, бир аз начар солярка куйсаңыздар деле, ошол чек жанып калган. Ушундай, достор, механика. Бул жакта болсо, өзүңүздөр көргөндөй, ушундай могул чыгып калыптыр, бир аз салып коелу. Ушул үстүлөрү бир аз неметип калыптыр, жууш керек экен. Так, ушундай, достор. Асты морда алмашкан эмес, морда таза, мынакей. Мотор, коробка жакшы, жүрөгү жакшы. Орундукту ушул жери айрылып калыптыр. Могул жерде мындай олтурганда, билесиздер, көп Портер ушул жери айрылат. Бул жак болсо алмашкан, могул жерлерден билсеңиздер болот. Ачып, сварка болгон да, могу сварка заводской эмес. Ушундай могул жерлерге кофе төгүлүптүр бир аз, бир аз, караңыздар, тамчылап. Ушинтип карабай айдаптыр жана ачылбаган кофе. Мында салып коелу, Кыргызстанга барат, Кыргызстанда ачылат, төгүлөт же ичилет. Ошол, достор, машинасы сырткы абалы ушундай, бирок кабина алмашкан эмес, бүт номерлери туура. Достор, бул жакта көрсөңүздөр болот, 65 04 65 деп, баардыгы бирдей. Бул 5100 доллар болсо, достор, жол акы, растаможка, оформление, баардыгы кошулуп, бир плюс минус 4000 доллар болот. Ошондо Кыргызстанга барып түшүшү 5100 плюс 4000 доллар кошсоңуздар, Кыргызстанга барып түшөт. Достор, любой эле Портер, мисалы, чыгарса, Биз чыгарабызбы, башка чыгарабы? 4000 долларды кошсоңуздар, плюс минус 4000 доллар, ошондо жол кире, растаможка, оформление, бүт баардыгы болот. Мисалы, 10 000 долларга деп бир портер чыккан болсо, 4000 долларды кошсоңуздар, 14 000 долларга жетип барат. 5000 долларга бир портер чыккан болсо, 4000ди кошсоңуздар, 9000 доллар, ошондой да. Жана бир портер 2 автомат коробка, 2018ге 19 тартыкпанбыз, ал турат. Кыргызстанга жетип барышы, анын акчасы 9500 доллар болот. А бул болсо механика, бирок алмашкан деталдары бар, бир аз краска, шпаклевкалары бар. Бул болсо 9100 доллар болуп калат экен. Ошол, баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик, мекендештер. Жазыңыздар, кайрылыңыздар. Салам алейкум.